Арести бар үйдү билбестен сатып алды, эми кантем дейт. Эгер ошондой сиз сатып алган үйдүн арести бар болсо, анда ошол сатуучунун үстүнө арыз менен кайрылсаңыздар болот, эгер ал билип туруп саткан болсо. Андан тышкары ошол төлөгөн акчаңызды кайтарып бер деген талаптарды койсоңуздар болот. Же болбосо ошол арестти чечкенге дагы аракеттер кылып көрсөңүздөр болот. Бирок эсиңиздерде болсун, кеңешим, алдын ала сатып алаардын алдында текшериш керек. Госрегистрден бүгүнкү күндө түндүктөн дагы текшерсе болот, выписканы алып. Ошол сатыла турган мүлктө кандайдыр бир чектөөлөр барбы, аресттер же башка бир нерселер ошол жерден текшерип, экинчиден чындыгында сатуучу ошол үйдүн ээсиби текшерип, андан кийин кандайдыр бир иш аракеттерди кылсаңыздар болот. Андан тышкары сөзсүз түрдө госрегистрге, кадастрга барып каттатыш керек. Нотариустан кыла турган болсоңуздар. Же болбосо түзмө түз ошол госрегистрге барып, ошол жерден келишимди түзүп, анан акчаңызды берсеңиздер болот. Ошол госрегистрге барсаңыз, эгер кандайдыр бир чектөөлөр, аресттер болсо, ошол жерден эле айтат: бул иш аракеттерди алып сатууну кыла албайбыз, анткени чектөөлөр бар деп. Ошон үчүн алдын ала текшериңиздер, андан кийин сатып алыңыздар.